Ассаламу алейкум, YouTube-тағы көрушілер, өзіңіздер білесіздер, мен бұға чейін үйлердің құрылыштары, қысқасы, очоқтор, баня, душовой бойыншадағы көп малыматтарды бер өткімін, әмі мұна бүгін қайрадан мұна шол үйч очоқ бойынша дағы бір малымат береміз. Өзгөчелігі бұл үйч очоқ ошто емес, бұл Бишкек шарында құрылған үйч очоқ. Маалымат катары айта кетейин, бул жерде Бишкек шаарына курулганы менен көптөгөн курулуш каражаттарын Оштон алып келдириптир. Анткени Ошто арзаныраак экен Бишкекке салыштырмалуу. Ошондуктан мынал очоктордун эшиктери, сеткалары, ушул көп каражаттар, курулуш каражаттарын атайын Ош шаарынан алдырып жасатыптыр эси. Ошого мен маалымат катары айта кетишим керек. Сиздер дагы эгерде Бишкек шаарындагы ушундай очок жасататтар болсо, Оштон ушул кээ бир материалдарды уста менен сүйлөштүрүп, Оштон алдырсаңыздар болот. Арзаныраак түшөт. Так, бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай, раковина жок, жалпы 5 точка самовар, кадимки күнүмдүк колдонгон кичинекей казан үчүн очок, 80 литрлик жана 120 литрлик эки казан. Андан сырткары мангал бар бул жерде. Эмесе мен ушул сиздер видеодо көрүп турган үч очокко канча чыгым кеткен, кандай материал кеткен, метри канчадан, метр квадраты, килограмм канчадан түшкөн ар бир курулуш каражаттары боюнча толук так детальдар менен маалыматтарды айтып өтөм, экранга дагы жазып чыгам. Андыктан бул ушул Бишкек шаарындагы биздин көрүүчүлөр үчүн пайдалуу кеңеш деп дагы айтсак болот. Анда баштайбыз. Майда кыш 7 сантиметрлик кыштан 500 дана кеткен, 9 сомдон. Бул Бишкек шаарында бул кыштын баасы 9 сом экен, 4,5 миң сом. Чоң кыш дагы 3 тешиги бар, бул дагы 500 дана кеткен, мынан дагы бул дагы 9 сом, 4,5 миң сом. Морго турба 4 метрлик 200-дүк размердеги бир данасы 2 миң сом, ал эми дагы бир турба 2 метрлик бул 1000 сом. Казан 120 литрлик 3,5 миң сом, 80 литрлик казан 2,5 миң сом. Печканын үстү шакекчилери менен бул 2000 сом, бетон, фляга тагыраагы самовар үчүн фляга бул чоргосу менен 2500 сом. Очоктун эшиктери чоңдору 2 данасы 400 сомдон 800 сом, орточо эшиктер 2 данасы 350 сомдон 700 сом. Күл алчуу эшиктери болсо, чакан эшиктери болсо 5 дана 350 сомдон 1750 сом. Ал эми от жакка менен күл алган жердин ортосундагы сеткалары болсо 6 дана жалпы мангалдыкы кошулуп 350 сомдон 2100 сом. Так, анда угольник 5-чи размердеги российский угольник 6 метр 190 сомдон 1140 сом. Ал эми ошол эле угольник 12 метрлиги бар. Бул кытайский 5-чи размердеги 150 сомдон 1800 сом. Лист 0,9 размердеги 3 дана кеткен 1000 сомдон 3000 сом. Арматура 12 метр 100 сомдон 1200 сом. 8 кат цемент 300 сомдон 2400 сом. Кафель 20 метр квадрат кеткен. Бишкекте бир аз кымбатыраак экен. Кафель Ошто 350 болчу, бул жакта 380 сом экен. Бул кафелге 7600 сом кеткен. Кафелдин клейи 8 кат 200 сомдон 1600 сом. Кафелдин уголоктору 5 дана 150 сомдон 750 сом. 10 кап кум 50 сомдон 500 сом, сары топурак бир лабо бул 500 сом. 1 килограмм зым 150 сом, ал эми мордун хоттогу баягы ыштарды тазалоочу крышкалар 2 дана 50 сомдон 100 сом. Казандын капкактары 2 штук бул 1000 сомдон 2000 сом. Жалпы мына ушул сиздер көрүп турган очокко кеткен курулуш материалдарынын чыгымы 50590 сомго барабар болсо, ал эми уста акысы ар бир точкасы 5000 сомдон экен. Ошто ушул Ошто өзүнүн устага жакын атраптагылар ушул 4000 4500 болсо, ал эми Бишкекте болсо бир аз кымбатыраак экен. Бул 5000 сомдон 4 точкасы 20000 сом, ал эми мангалдыкы 8000 сом. Мангалдын услугасы, ал эми текче бар, бул жерде көрүп турасыздар. Мангал менен чоң казандын ортосунда чакан текче бар, бул текченин кызмат акысы 2000 сом. Ошентип мангал менен текчеге 10000 сом, андан сырткары 4 очокко 20000 сом, жалпы устанын акысы 30000 сом. Ошентип бардык материалдык чыгымдардын суммасы уста акысы менен кошкондо 80590 сомго барабар болуптур.
Так, урматтуу кыргызстандыктар, биздин YouTube каналдагы ушул катты алуучулар, мен дагы бир маалымат катары айта кетейин. Негизи дал ушундай үч очок үйлөрдүн чыгымдары, ар кандай ушул курулуштарга кеткен каражаттар боюнча маалыматтарды биз үзгүлтүксүз чыгарып турууга болушунча аракет кылабыз. Бирок сиздерден дагы сунуш, пикирлерди күтөбүз. Дал ушул видеонун комментарийине мындан ары дагы сиздер эмнелердин, кандай курулуштардын, кандай үйлөрдүн чыгымдарын көргүңүздөр келет, билгиңиздер келет, ошолор боюнча дагы маалымат берсеңиздер болот. Дагы бир нерсени айта кетейин, эгерде катталуучуларыбыздын арасында дагы өздөрү курган же болбосо мустага курдурган баня болобу, душевой болобу, же болбосо бир үйдүн фундаменти болобу, же өзгөчө проекттеги бир үй болобу курулган, ошону дагы бизге мен телефондорду жазып коем экранга, байланышып менде ушундай курулган үй бар, фундаменти өзгөчө проектте, мен бул жакшы нерсени, мен бул жакшы пайдалуу нерсени башкалар менен дагы бөлүшкүм келет десеңиздер, эгерде ушул Ош шаарынын аймагында, Ош облусуна жакын жерлерде, ушул Кара Суу, Ноокат, Араван ушул жакын каралыкта болсо, мен барып ошол үйдү тартып, эгер чыгымдарын так билсеңиз, ошолорун эсептеп чыкканга аракет кылайын. Эгерде алысыракта болсоңуз, анда өзүңүз биз айткандай кылып видеого тартып, анан чыгымдарынын сметасын жазып берсеңиз, анда биз ошону боюнча чыгарайлы. Анткени элге көбүрөөк пайдалуу нерсе чыгарыш үчүн, элге көбүрөөк пайдалуу нерселерди биз беришибиз үчүн элден дагы көбүрөөк сунуштар, элден дагы көбүрөөк жардам керек. Ошондуктан мен сиздерден дагы бир жолу суранат элем, эгерде өзгөчө проекттеги үйүңүз болсо, мейли сметасын билбесеңиз деле ошол үйдүн проектин тартып видеого мына ушундай деп биздин телеграм номерибизге жөнөтсөңүздөр, мен ошону дагы өзү биздин Борон Медиа YouTube каналга чыгарганга аракет кылайын. Андыктан айтарым, билгенибизди билбегендерге үйрөтөйлү, анткени бул жашоодо билгенибизден билбегенибиз аябай көп. Ошондуктан мен баардык ушул биз ушул видеону көрүп жаткан биздин катталуучулардан, көрүүчүлөрдөн дагы бир жолу суранам. Сиздерде дагы мыкты ой пикирлер, сунуштар болсо комментарийге жазыңыздар. Эгерде өзгөчө долбоордогу үйлөрдүн проектилери, фундаменти болобу, же болбосо дубалы урулуп, үстү жабылган боюнча болобу, айырмасы жок, газоблоктон курулабы, пескоблок, полистирол блок, кыскасы кам кышпы, пышык кышпы, мансартпы, кандай үй болсо дагы чыгымын билсеңиз жакшыраак болот, анткени көрүүчүлөргө көбүрөөк ушул чыгымдарын эсептөө менен кызыгыраак экен. Ошондой, сиздерден жардам күтөбүз, сунуш пикирлерди дагы күтөбүз. Биздин каналга катталып, биздин ушул керектүү жана пайдалуу видеолорубузду башкалар менен дагы бөлүшкөндү унутпаңыздар. Сиздерге дагы бир жолу терең ыраазычылык билдирем.